Арбаңыздар достор, 28 февраль күнү эртең саат 8:10 Америка Кошмо Штаттары жана Израиль Иранга каршы аба соккуларын баштады. Бүгүн ошол өткөн биринчи 10 күндүктүн ичинде болуп өткөн негизги окуялар, өзгөрүүлөр жана мындан ары согуш кандай сценарийлер менен өнүгүп кетиши мүмкүн. Ушул тууралуу сөз кылалы. Сиздер болсо биздин каналга сөзсүз лайк басып коюңуздар, каттала кетиңиздер. Бул азырынча бекер. Так что мүмкүнчүлүктөн колдонуп калгыла. Кызыктуусу орус тилдүү пропагандисттерди, саясаттануучуларды угуп көрсөң, Иран Американын аскердик базаларын талкалап, Израилди жер менен тең кылып койгондой сезим пайда болот. Англис тилинде болсо маалыматтарды териштирип көрсөң, тескерисинче америкалыктар Ирандын аскердик күчтөрүн чок кылып, азыркы Тегерандын бийлиги АКШ жана Израилдин командаларын күтүп отургандай эле сезим пайда болот. Бирок чыныгы чындык кайсыл жерде? Эгерде ушул бүт пропагандалык туманды жок кылсак, чыныгы кырдаал кандай? Ушул тууралуу сиздер өз оюңуздарды комментарийде билдирип өтүңүздөр. Сиздин пикириңиздер бүт көрүүчүлөр жана жеке мен үчүн аябай кызыктуу. Күтөбүз. Политология боюнча профессорум айткандай, ар бир тараптын өзүнүн чындыгы бар. Объективдүү чындык болсо ошол чындыктардын ортосунда деп айткан. Бүгүн болсо ошол ортодогу чындык кандай экенин аныктаганы аракет кылалы сиздердин жардамыңыздар менен. Анда баштайлы. 28 февралда Америка Кошмо Штаттары жана Израилдин аба соккуларынан улам Ирандын эң жогорку лидери болуп эсептелинген Аятолла Хоменей жана анын министрлери жок кылынган. Ирандын эң жогорку лидери жок кылынганына карабастан, Иран ошол эле замат ар типтеги ракеталарын жана дрондорун колдонуп, АКШнын аскердик базаларына жана Израилдин бир топ шаарларына сокку кылган. Бул жерде айта кетчү нерсе, Американын аскердик базалары Иранды курчап турган көптөгөн мамлекеттерде жайгашкан. Ошол үчүн Ирандын соккулары ондон ашуун мамлекетке залакасын тийгизген. Жада калса Ирандын дрондору Турция жана Азербайжанга чейин жетип барган. Бирок бактыга жараша азыркы учурга чейин Ирандын бир да кошуна мамлекети Иранга каршы эч кандай аскердик кыймыл-аракеттерди жасаган эмес. Бирок ал мамлекеттер билдиргендей, алар керек болсо Иранга каршы ар кандай аскердик операцияларга кошулуп же жүргүзүшү мүмкүн. Бир караганда кошуна мамлекеттерге сокку кылып, Иран аларды өзүнө каршы кылып жаткандай. Бирок серепчилер айткандай, бул кыска убакыттуу конфликттер аркылуу Иран узак мөөнөттүү максаттарына жетип жаткандай. Ошону менен бирге Америка Кошмо Штаттары жана Израиль соккуларын уланта берсе, бир гана Иран эмес, бирок бүт регион бул согуштун отуна күйөт деген месседжди Иран дүйнөгө бул соккулар аркылуу таратууда деп билдирет аскердик серепчилер. Бул жерде сиздер өз оюңуздарды жазып кетиңиздер. Эмне үчүн Иран кошуналарына каршы дрондук жана ракеталык соккуларын улантууда? Согуш башталганына 10 күн болду, бирок бир да тарап бүгүнгө чейин көрүнөрлүү жеңишке жете элек. Аба соккулар уланууда, адамдар жок кылынууда, имараттар бузулуп, региондо качкындардын саны өсүүдө. Америкалык президент Ирандын азыркы бийлиги толугу менен жок кылынат жана Ирандын жаңы лидерин мен өзүм шайлайм. Бул согуш 2-3 айдын ичинде бүтөт деп билдирген. Бирок ошол эле америкалык аскердик адистер айтып өткөндөй, бул согуш 2-3 айдын ичинде эмес, 2-3 жылга да созулуп кетиши мүмкүн. Ирандын бийлиги болсо мамлекетти толугу менен коргогону бүт күчтөрү бар экендигин, Америка менен эч кандай сүйлөшүүлөрдү жүргүзбөй тургандыгы тууралуу билдирген. Ошол эле мезгилде Трамп ага Ирандын бийлиги тынбай телефон чалып, сүйлөшүүлөрдү жандандырууну суранып жаткандыгын жана ал азыркы Ирандын бийлиги менен эч кандай сүйлөшүүлөргө барбастыгын билдирген. Согушка 10 күн болду жана анын экономикалык кесепеттери билинип баштады. Ирандын деңиз күчтөрү Ормуз кысыгын тороп, ал жерден өтүүчү мунай ташуучу танкерлерди жок кылабыз деген коркутууларынан улам, Перс булуунан өтүүчү дүйнөлүк мунайдын жана газдын 30% токтоп калды. Бензин, солярка, газ жана көптөгөн нефттен чыгуучу продуктылардын баасы кескин түрдө
жогорулады жана бул баалардын өсүүсү азырынча токтобойт деп билдирет экономисттер. Мисалга айтсак, Американын өзүндө бензин жана солярканын баасы 30%га чейин жогорулаган. Бул нерсе кандай гана товар болбосун, алардын баасын өсүшүнө алып келүүдө. Экинчи аябай жабыркаган экономиканын сектору бул туризм. Жакынкы чыгыш регионундагы туризм аябай каттуу соккуга учурады. Бириккен Араб Эмираттары, негизинен Дубай шаары, Сауд Арабиясы, Мекка, Мединага болгон зыяраттар кескин азайды. Ошондой эле Катар, Бахрейн жана Иордания ошол сыяктуу аябай көп мамлекеттерге туризм токтоп калды. Качкындардын саны да өсүүдө. Бириккен Улуттар уюму тарабынан билдиргендей, азыркы учурда 100 миңге жакын адам Тегеран шаарынан өлкөнүн башка аймактарына качууга аргасыз болду. Алар азырынча Ирандын ичинде, бирок жөө жүрүш аскердик согуш башталса, миллиондогон качкындар башка мамлекеттерди көздөй дайрадай агат. Ирандан жок дегенде 5 миллион качкын чыкса, анда бул жакынкы чыгыш регион үчүн катастрофа болот деп билдирет адистер. Россия жана Кытайдын бул согушка болгон катышуусу жөнүндө да айтып кетели. Кечээ күнү маалым болгондой, Орусия тарабынан Иранга чалгын маалыматтар берилип турат. Анын ичинде америкалык базалардын жана Американын аскердик күчтөрүнүн позициялары тууралуу маалымат дайыма Иранга берилип турат. Кытай болсо Ирандын эң чоң соода өнөктөштүгү болгон үчүн бул согуш Кытайдын экономикалык кызыкчылыктарына аябай катуу терс таасирин берүүдө. Бул согушка түздөн түз катышпаса да, Кытай Иранга акча каражат жана политикалык колдоодон тышкары учурда ракеталарды жасоо үчүн керек болгон тетиктер жана технологияларды берүүгө даяр экендигин америкалык чалгындоо кызматтары билдирип өткөн. Белгилеп кетүүчү нерсе, согуштун биринчи күнүнөн баштап Россия жана Кытай бул согушка каршы чыгып, бул Америка Кошмо Штаттары жана Израиль тарабынан болгон агрессия жана бул агрессияны токтотуш керек жана бул эл аралык укуктун дана бузуусу деп алар айтып чыгышкан. Мындан ары бул согуш кандай жолдор менен уулануусу мүмкүн? Эң оптимисттик сценарийден баштайлы. Бул сценарий боюнча Америка Кошмо Штаттары жана Иран бийлиги сүйлөшүүлөрдү жандандырып, бир кандайдыр келишимге келип, бул согуш токтойт. Бул сценарий ишке ашуусу мүмкүнбү? Сиздер кантип ойлойсуздар? Өз комментарийиңиздерди жазып кетиңиздер. Менин оюмча, бул сценарийди ишке ашырса болот. Бирок ал нерсе үчүн бир кандайдыр шарттар аткарылыш керек. Биринчиден, Иранда стабилдүү бир бийлик пайда болуш керек. Ал бийликти Трамп тааноосу зарыл. Экинчи шарт, Израиль бул сүйлөшүүлөргө каршы болбосу керек. Үчүнчүсү, эң негизгиси, бул согуштун тараптары бул сүйлөшүүлөргө кандайдыр бир даярдыкты көрсөтүш керек. Ал даярдыкты тилекке каршы азырынча бир тарапта көрсөтө элек. Экинчи сценарий бул чектелген аймакта жер үстүндө жөө жүрүш операциясы. Бул сценарий боюнча Америка Кошмо Штаттары жана Израиль Иранда жайгашкан өзөк куралын даярдоо борборлорун жана ракета өнөр жайын толугу менен жок кылган аракет кылат. Бул сценарийди да оптимисттик сценарийлердин катарына кошсок болот. Эмнеге дегенде, бул сценарийдин алкагында жарандык калк анча көп жабыркабайт. Үчүнчү сценарий толук кандуу согуш. Америка Кошмо Штаттары жана Израиль кургактагы аскердик бөлүктөрү жана аба деңиз күчтөрүнүн колдоосу менен Иранда жердеги операцияларды жүргүзүп баштайт. Бул сценарийде аба соккулары, дрондор, танкалар, аба десанттык күчтөр, деңиз күчтөрү, ракеталардын бүт түрлөрү жана биз билбеген адам өлтүрүүчү куралдар колдонулат. Иран көбүнчө эски Совет доорунан калган же болбосо азыркы Россиянын куралдарын колдонот. Ошол үчүн мындай согушта көпкө каршылык көрсөтө албайт деп айтышат серепчилер. Бул эң жаман сценарийлердин бири. Эмнеге дегенде, жарандык калк аябай катуу жабыркайт, миңдегени жок кылынат, миллиондогону качкындарга айланат. Төртүнчү сценарий бул прокси согуш. Иран жана аны колдогон топтор Израилге жана америкалык базаларга каршы аскердик прокси топтор аркылуу кол салууларды улантат. Бул жерде түшүндүрө кетели, прокси топтор деген бул бир өлкөнү колдогон, ал өлкөнүн финансылык жана аскердик колдоосун алган, бирок ошол өлкөнүн армиясына официалдуу түрдө эч кандай тиешеси
жок аскердик топтор. Мисалга айтып өтсөк, Хезболла, Хуситтер, Хамас, Ислам жихады сыяктуу прокси топтор. Америка Кошмо Штаттары да прокси топторду колдонуусу толугу менен мүмкүн. Азыркы учурда америкалыктар курдтарды даярдап жаткандыгы тууралуу маалымат бар. Адистер билдиргендей, Америка, Азербайжан жана Бириккен Эмираттардын куралдуу күчтөрүн колдонуп, Ирандын азыркы режимин жок кылууга аракет кылышы мүмкүн. Биз бул жерде белгилеп өткөн 4 сценарийден тышкары көптөгөн сценарийлер бул согуштун жүрүшүндө түзүлүп кетиши мүмкүн. Мисалга, эң радикалдуулардын бири бул Россия жана Кытайдын аскердик күчтөрү согушка түздөн түз катышып кетүүсү. Бул сценарийди биз баарыбыз 3-чү акыркы дүйнөлүк согуш деп билебиз. Жана бул сценарий эч качан ишке ашып кетпөөсүн Кудайдан тилейбиз. Эмнеге дегенде, бул согуштун аягында бир адам да тирүү калбайт. Сөздүн аягында айтор нерсе, эртеңки күнү эмне болуп кетерин эч ким билбейт. Бирок кандай кабар болбосун, ал тууралуу биз маалымат алып турсак болот. Ошол үчүн биздин каналга катталып кетиңиз, лайк басып, сөзсүз комментарий жазып кетиңиз. Көрүшкөнчө.